Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 март 2025 жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган, баарыңыздар эле билген Ишкабан айылынын 5 көчөсүнөн сатыла турган эки жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. 4 сотуктан экөө, эки кызыл китеби бар, документтери так. Анан бул жерде, туугандар, таза суу, свет, газ, баардыгы бар, канализация. Ушул Ишкабандын башталышындагы үч көчөсүнө кирген. Сатыла турган жер участоктун баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Туугандар, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Западныйдагы Ишкабан айылына киресиздер, могул жерде аркасы бар. Бул жака 350 метр түп түз жүрүп келгениңиздерде, бул бешинчи көчөсү, туугандар, Ишкабандын. Бешинчи көчөсүнө кирип, 300 метр жүрүп барсаңыздар, мындай узунунан түшкөн көчө келет. Жанында канал бар. Каналдын өйдө тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. Ориентирди сиздер мына Ишкабандагы кичинекей каналга алсаңыздар болот, туугандар. Мына могул жерде кичинекей канал бар. Ушул каналдын эле мына жогору тарабында сатылуучу 8 соток жер участогубуз жайгашкан. 4 сотуктан экөө, эки кызыл китеби бар, эки чек, туугандар. Кааласаңыздар, чогуу алсаңыздар болот, кааласаңыздар, отдельно деле ала берсеңиздер болот. Анан ушул жерде, мына, байкап атасыздарбы, западныйдын бүт баардык тарабы көрүнүп турат. Жанагы западныйдагы Ихлас менен Нурзамандын дому деле чоң болуп, сонун болуп көрүнүп турат экен. Панорамный вид, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Абасы таза, кадимкидей шамал жүгүрүп турат, туугандар. Анан могул жерде канал деле бар, туугандар. Ушундай эске алыңыздар. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун деле жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Туугандар, азыр бул жерде 4 сотуктан экөө. Биринчи жер участок ушул 4 сотук, экинчиси ушул 4 сотук. Отдельно алсаңыздар болот же чогуу деле алып койсоңуздар болот, туугандар. Бул границасы мына могул жакта үйдү көрүп атасыздарбы, ошонун эле бери тарабы. Анан мына ылдый тараптан, туугандар, каналдан көпүрө жасатып, көпүрө менен мындай үйүңүздөргө кирип чыгып турсаңыздар болот. Как раз мына жагы ылдый экен, көпүрө жасаганы ушул жактан ыңгайлуу. Бул жагы тоо тарап, бул жагын бак деле кылып алсаңыздар болот, темир тосмо менен тосуп, сонун кылып, туугандар. Себеп дегенде, мына бул жакта кошунаңыздарды көрүп атасыздарбы, ушундай кылып бак кылып алган. Сиздер деле ушинтип жасап алсаңыздар болот. Так, сиздерге мен узун туураларын айтайын. Азыр 8 сотук болгондо, туугандар, мына могул тарабы туурасы 15 метр болот дагы, узуну ошол үйдүн бурчунан башталып, могул үйдүн бурчуна чейин 60, 15ке 60 узун турасы, 8 соток. Ушундай. Условияларын айтайын, туугандар. Бул жерде азыр Ишкабан айылы бир жыл болду шаарга өткөрүлгөн. Бул жерде таза суу бар, мына каналды көрүп атасыздар, агын суу бар, газ келген. А центральный канализация, туугандар, мына Ишкабандын башталышындагы биринчи, экинчи, үчүнчү көчөлөрүнө киргизилген. Бул жака деле секин секин, кудай буюрса, центральный канализация келет, туугандар. Жакшылап эске алып коюңуздар, шаарга карайт. Анан, туугандар, могул жер бош орундук болуп турат, көрүп атасыздарбы, поле сыяктуу. Бул жерге генпланда мектеп менен бала бакча түшөт экен. Жакшы да, балдарыңыздар пешком эле барып келе берет. Анан Ишкабандын өзүнүн 127- номурундагы маршруттук каттамы бар, шаардын бурч бурчтарына каттап турат. Караңыздар, мына западныйдын баардык домдору ушул жерден көрүнүп турат экен. Анан дагы бир плюс жери, туугандар, жана айтып өттүм, мына Сулайман тоо көрүнүп турат. Анан бул жака жаңы базар көчкөн, билесиздер, а 1-2 айда, кудай буюрса, ишке киргизилет. Базарга деле пешком эле барып келип турасыздар. Мына машина базарга, мөмө жемиш базарга, негизинен баардык тарапка жакын. Так, мына каналды деле жакындатып көргөзүп коеюнчу сиздерге. Каналды көрүп атасыздарбы, азыр тосуп калыптыр просто. Анан жериңиздерди дагы чоңойтуп алсаңыздар болот. Эми мындай вариант катары айтып коеюн. Себеп дегенде, каналга чейин сиздердин жериңиздер болот, тосуп, көпүрө жасап аласыздар. Бул границасы о адырга чейин мындай тосуп, темир тосмо менен сонун кылып бак кылып алсаңыздар болот. Кызыл китеби бар, документи так, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп атат ээлери. Эми баасын айтайын, туугандар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 4 сотукту ала турган болсоңуздар, 29 000 доллар, а эгер экөөнү чогуу ала турган болсоңуздар, 58 000 доллар. Анан кеми бар. Айткан баасын эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Кийин мындай тегиздетип, кырдырып, сонун кылып алсаңыздар болот. Себеп дегенде, мына үйдү байкап атасыздарбы, сонун үй экен. Бул деле тегиздетип, сонун кылып салып алган. Үйүнүн алды стяжка экен, көпүрөсү бар экен, мындай каналдан өтүп турганычы. Кийин келип көрүп кетесиздер. Могул жакта деле үйүн кошунаңыздар көрүп атасыздарбы, жерин тегиздеп, сонун кылып үй салып алган, туугандар. Сиздер деле эми экскаватор менен тегиздетип, кырдырып, сонун кылсаңыздар болот. Негизи өзү мындай граница ушул жерге чейин экен, азыр ээси түшүндүрүп берди. Бирок мына канал тарапка чейин тосуп, жериңиздерди чоңойтуп алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Азыр жер участок алган адам утулбайт, себеп дегенде жердин баасы жылдан жылга кымбаттап аткан учуру. Келип, зерикпей көрүп кетиңиздер, көз менен көргөн башка, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар.